Өткөн жумада беш чоң карызды кайтарып бердим. Бүгүн 27-июль 2025-жыл. Ошол кайрып берген миллиондорду, 10 миңдеген, 20 миңдеген долларларды кайрып бердим. Ошонун далилдери мен сүйлөп бүтөр замат WhatsAppтан акча кожоюндан нааразы болуп атканын угасыңар. Аякта миллиондор, короче, 10 миңдеген, 20 миңдеген долларлар. Демек, кимде ким чоң акчаларын алдатып, көп жылдан бери ала албай жүрсө, мага кайрылгыла. WhatsApp'ыма 0509 38 37 36. Тез, натыйжалуу жана эффективдүү кайтарып берем. Ал эми өткөн жумада, ушул жумада кайтарып берген акчалардын кожоюндарынын далилдери мына. Нурлан байке, ассалам алейкум. Өчүрүңүз, болду, бүттү, сүйлөштүм, бере турган болду. Рахмат сизге. А видеом чыкканына бир эле саат болгон да, бир саатта эле 20 000 долларды бермек болдук, э? Ооба, байке, бере турган болду, өчүрүңүз. Видеомдун эффективдүүлүгүнө таң калып калдым да. Өтө таң калып калдым, өтө. Өчүрүңүз эми, байке, сүйлөшүп алдым да, уже өчүртөм дегенмин. Ваалейкум ассалам. Демек, менин видеомдон эффект болуптур да, 55 000 долларды бермекчи болуптур да. Ооба, Нурлан аке берем деп жалдырап атат. Могу тынбай чалып атат күнүнө. Бир жумага өчүп турасызбы? Бир жумадан кийин. Саламатсызбы? Ооба, жакшы. 10 000 долларды алып келип бердиби? 2 жылдан бери качып жүрөдү, 3 жылдан бери. Эффект болуптур да, значит. Нурлан байке, саламатсызбы, кандайсыз? Нурлан байке, тиги байке акчаны берди. Аны ТикТоктон да өчүрүп саласызбы? Инстаграмдан дагы, ТикТоктон дагы. Рахмат сизге. Э, братан, тиги Токтобаев боюнча видео чыгарбадыңыз беле? Ошону снимать кылып туруңчу, э. Обещать кылышты го. Болбосо бир күн айтам, бербеген болсо, башкадан чыгарабыз. А, значит, демек, видеом эффект бериптир да, бир күн боло электе эле. Нурлан байке, видеоңуздан эффект болду. Жетчү жерге жетти. А, видеом бир саат эле эффект бериптир да, бүгүн эле чыкпады беле? Все, Нурлан байке, тиги эме связьга чыгып, азыр кечинде берем деп атат. Эртең кечке чейин деп. Өчүрүп салчы деп. Ошону өчүрүп коесузбу, э? Хорошо, анда баардык жактан өчүрөм, э, бүт эмелерден. Ооба. Полный эле өчүрүп кое бересизби, э?